Мадумаровго деле мен президент болсом, бир жакшы жумуш берип бермекмин. Аягын эметиңизчи, мисалы, биягын тартыңызчы. Мындай зачем такыр эле өчөшүп алып эле, анан күндө эле үйүнө кирип эле, постоянно кирип эле, таңтарып теңтип эле, эмне акча, эмне мындай мындай деп эле. Эми 150 000 доллар алып алыш дагы туура эмес. Кандай алып алат, кандай алып алат, кандай алып алат? Мындай бериш керек, мындай чересчур сыздатпаш керек адамды. Алар дагы отуруп тескери бата берип коюшат да. Бир кабыл болуп калса, эмне болот, например, чыгышат да. Юлий Цезарь: «О кудайлар, – дейт, – мени досторумдан сакта, – дейт, – душмандарым менен өзүм сүйлөшүп алам», – дейт. Сонун сөз экен, э? Досторумдан сакта, душмандарым менен өзүм сүйлөшүп алам. Момундай сөз. 30 000 долларга алган саатым дагы ошол саатты көрсөтөт, 30 долларга саат алсаң, ошону көрсөтөт. Байлыктын аркасынан кууба, бийликтин аркасынан кууба. Изденгениң илим болсун да, илим. Илимден өткөн байлык жок. Канчалык билимдүү болсоң, ошончолук эркин болосуң. Канчалык билимсиз болсоң, ошончолук көз каранды болосуң.